Бир жолу мечитте олтурсам, жаныма бир байке келип, «Үйлөнгөнсүңбү?» деп сурап калды. Мен ага «Үйлөнө элекмин» деп жооп бердим. «Эгер үйлөнсөң, аялыңдын кадырын биле жүр», – деп сөзүн улантты. Мен үйлөнгөн соң ар күнү аялым мени багымдат намазына ойготор эле. Бирок мени ойготуу өтө кыйын, катуу уктаймын. Кээде аялым мени ойгото албай кыйналганда: «Эгер сиз азыр турбай, багымдат намазын каза кылсаңыз, анда мен бейиште бир кадам алдыда болом, биз ал жакта чогуу болбой калабыз», – деп айтчу. Аялым бул дүйнө менен кош айтышып кеткенине мына 2 жыл болду. Мен болсо күн сайын таңкы намазымды калтырбоого тырышам. Дайыма будильник жаңырган сайын аялымдын айткан сөзү эсиме түшөт да, дароо даарат алып, намазга барам. Мен аны сагындым. Мен аны менен жаннатта болгум келет. Чыныгы бактылуулук бир гана колтукташып алып киного бармайда эмес, а балким биргелешип намазга турганда болуп жүрбөсүн.